О Жараткан, бизди салып түйшүккө, жакынымды алып кеттиң бир көргө. Жапжаш жигит сыйбадыбы, аттең ай, шунча инсан батып жүргөн дүйнөгө. Ажал деген акмалап, сууга жетелеп бардыбы, дени сак бир баланы ушинтип бөлүп алдыбы? Сууда сүзгөн балыктай өнөрү күч жан элең, ошон үчүн табышмак мага бир сыр катылды. Ишене албайм, жарык деп өчтүң шам болуп, жүрбөйт белең жашообузга шаң кошуп. Сени күтүп жаткан эле чоң келечек, чоң иштер, ажал деген алып кетти жолуңду. Өзгөчө бир жан элең го, жүрөк ыйлайт сен үчүн. Жаткан жериң бейиш болсун, тилегеним бир бүтүн. Көз алдымдан кетпей койду Абижоо деп элесиң, жолугушуу учур калды кыяматта ошол күн. Эл назары түшүп жүргөн башкача бир жан элең, сендей жигит бул ааламда саналуу да аз го дейм. Жараткандын жазмышына шек келтиргим келбейт го, кылган ибадат кураныбыз бир өзүңө жетсе экен. Турсунбайым, жаным укам, бейиш болсун мекениң, кошуна бол пайгамбарга, бул да менин тилегим. Аллахыма керек болгон үчүн сени алды го, жакындардын жүрөгүндө жашай берет элесиң. Турсунбайым, жаным укам, бейиш болсун мекениң.